Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу автоунаа сүйүүчүлөр! Сиздерге бул чыгарылышта атайын тез арада сатыкка коюлган, тез арада сатылуучу мына ушул сиздер көрүп турган Nexia автоунаасын көрсөтөм. Nexia 2 автоунаасы. Караңыздар, абалы өтө жакшы унаа, титановый дискте. Бул унаа срочно сатылууга коюлду. Бир сыйра сиздерге сырткы көрүнүшүн көрсөтөйүн. Мынакей. Унаанын абалы жакшы экен, туугандар. Биз азыр салонун дагы көрөбүз. Мынакей салону. Коробка механика. Салон таза. Аластардагын сонун кылып бир өзүңүздөргө жаккан чехолду кийгизесиздер. Өтө жакшы, сонун болуп калат машина. Мына. Панелдери, бүт жагы, машинанын салону таза экен, туугандар. Унаа аз эле айдалган, абалы жакшы. Унаанын ээси менин жанымда. Сиздерди кызыктырган суроолорго жооп алып берем. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Машинаны сатыкка койдуңуз? Ооба. Жылы канча Nexia-нын? 2009. Жылы 2009, э? Ооба. Жылы 2009. Объему? 1.5. Объему 1.5. Простой мотор. Простой мотор, э? Ооба. Комплектация дагы простой. Простой. Простой комплектация, механика коробка, мотор простой экен. Жылы 2005 экен мына. 2009. 2009. Кечиресиздер. Жылы 2009. Газ, бензин. Газ, бензин дагы бар, э? Бензин. Бирок газды установка кылыш керек. Баягындай. Кошуш керек да, шлангасынан. Газды эме кылып кошуш керек, э? Установка кылыш керек. Газ установка кылыш керек. Газ кандай поколение? Жанагы акыркы поколение эмеспи? Евро. Жок, кандай экенин билбейм, бирокчу. Анысын билбейсиз, э? Жок. Мына. Көрдүңүздөрбү? Баардыгы бар экен мына. Газ, бензин экен. 1.5 объем. Унаанын абалы жакшы унаа экен. Караңыздар. Жылы 2009. Крыло арт жагында, оң жакта кичиниги бар. Оң тарабында бир аз эле кичинечилиги бар, э? Анан бампер кичине сүрүлгөн. Документтери жайындабы? Техпаспорт бар. Техпаспорт бар, э? Документи жайында мына. Штрафы андай мындай жок. Жок. Мотору жакшы жүрүшү. Моторун жасадык. Мотору болунган, э, бир сыйра. Ооба. Бир жума болду. Бир жума болду. Мына уктуңуздар, мотор болунган дейт. Чын эле акыйкат баарын айтты. Эми айтыңызчы, баасы канча машинанын? 170 кеми бар. Баасы 170 миң сом кеми бар, э? 170 миң сом кеми бар экен, туугандар. Вариант жолдор барбы, алмашуу жолдору? Жок, только акчага. Наличка, акчага гана сатасыздар, э? 170 миң сом кем бар дейт. Машина азыркы учурда Баткенде турат, Баткен шаарында. Сиздер экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасын уктуңуздар. Экранда телефон аркылуу чалыңыздар. Мына ушул Nexia-га кызыксаңыздар, тез арада чалып алыңыздар. Срочно сатылат. Көрүшкөнчө.